мектеп сабаттуулуктун жана билимдин негизги булагы демекчи. 12 декабрь улуттук китеп күнүнө карата Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору облусубуздун бардык райондорунда жана Нарын шаарында кенже курактагы балдардын сабаттуулугун өнүктүрүү жана окуу көнүмдөрүн жакшыртуу максатын көздөгөн ар кандай иш чаралар өткөрүлдү. Биздин долбоор негизи баштагыч класстын окуучуларынын окуу көнүмдөрүн жакшыртуу максаты. Ошондой эле биздин долбоордун алкагында Нарын области боюнча 97 мектеп кирген. Август айында баштагыч класстын мугалимдерин биз 5 күндүк окутканбыз. Азыркы мезгилде ошол мугалимдер өздөрү школдо метод застания өтүп атат, окуу көнүмдөрүн жакшыртып атат. Окуу көнүмдөрүн 5 принципи бар. Ошо 5 принципти колдонушуп, методикаларды колдонуп, мугалимдер өзүнүн сабактарына колдонуп атат. 5 принцип алып, биринчи алфавиттик принцип, фонематикалык принцип, сөз байлыгы, шаар окуу жана окуп түшүнүү. Бир методикабыз бар, баарын тышта окуу деген. Ар бир сабакта колдонсо болот. Мисалы, сабак болуп атканда азыр мугалим айтат да БТО деп, ошону токтоттуруп, бир көркөм окууну окуп, балдарга түшүндүрүп коюп, андан ары окуй берсе болот. Ошондой эле БТО менен эне аталар келип, балдарга ата энелер келип окуп берсе болот. Башка эжелери, агалары, инилери, байкелери келип да ошону колдонуп, балдарды окууга кызыктырса болот. Алгач аталган долбоор Актала районуна караштуу Үгүт айылындагы Муса Баятов атындагы орто мектепте болуп, мында аба, от, жер, суу деген 4 команда бир көчөнүн балдары деген чыгарманын негизинде ачык сабакка окуучулар активдүү катышышып, мугалимдин берген суроолоруна кеңешип жооп берип жатышты. Ооба, а мен класс комумун, мен окуу сектору, дурус-дурус, а тиги бала чы? Албы, эчтеме эмес, үчөө жаап жооп кайтарышты. Эчтеме эмес дегилечи? Аны да эптеп бир немеге шайлап койбойсуңарбы? Болсо акария чындап кызык. Логикалык жана сынчыл ойлоо жөндөмдүүлүгүн арттыруу, өз оюн көркөм, так айтууга көнүктүрүү, ошондой эле эмгекке, бири бирине жардамдашууга, адамгерчилик, боорукерлик сыяктуу адамдык ар кандай жакшы сапаттарга үйрөтүүгө чакырган бул сабактын жүрүшүнө Актала районунун башка мектептеринен келген мугалимдер көп болушту. Дагы эмне деди эле, чоңойгондо кой бак уулум, элдин баары чоң болуп кетсе койду ким кайтарат? Ошондуктан кой бак уулум, сендерлер өкмөткө керек деген. А мен министр болом, атам министр болсоң дайыма сый көрөсүң деген. А сенчи? Мен начальник болом, а мени атам чоңойуктам деген. Чоң болсоң дайыма майжалайсың. Заманына жараша бөрү болсо бөрү бол, уру болсо уру бол дейт. Ак баракелде түзүк иш баштапсыңар, кудайым кааласа 1-2 жылда эле жетилип калат. Бар болуңуз аба, айтканыңыз келсин. Биринчи бышкан мамасын сизге өзү беребиз. Кылайым эле ошондой болсун, балдардын тилегин кудайым тез эле берет. Исаиттин бирге окуйбуз долбоору боюнча иш жүргүзүп баратабыз. Окуучулардын окуу көнүмдөрүн кантип жакшыртуу боюнча бүт 5 компоненттин негизинде иш жүргүзүп атабыз. Ошол ишибизди окуучулардан кайра кандай натыйжа берип атат жумасына каптандыруучу баалоо жүргүзүп жатабыз жана чейрегине бирден көрсөткүчтөрдүн теңдештирилген картасын толтуруп коебуз. Бул көрсөткүчтөрдүн теңдештирилген картасы окуучулар үчүн абдан пайдалуу экен. А окуучу эмес, эч сырттан кирип келген ата эне дагы өзүнүн балдары кандай окуп жатат ошол боюнча маалымат алып турат. Андан сырткары ошол окуу көнүмдөрүн кантип жакшыртуу керекке карата ата энелер менен бирдикте кичинекей көчмө, ар бир бурчка кичинекей көчмө китепкана уюштурдук эле. Буга дагы окуучулар өздөрү отуруп окуганга атайын парта коюп койгонбуз. Окуучулар ушу менен таанышып жатышат. Ошуларга мен силерге азыр ка деген муунду айтам, силер ошого өзүңөр сөз улап тапкыла десе, балдар ошол жерден айтышат: кашык, же болбосо камыр, кайык, калат, казан, каман, же болбосо ката деп ушундай сөздөрдү өздөрү эле таап айта алышат. Негизи жашыз көчөлүнө жараша. Андан ары муундардын түрмөгү биринчи сүйлөмдү айтып келатып, мисалы үчүн мен деп туруп саа десем эле, саа өттүм деп койсом эле, эмне өттүң? Сабак өттүм. Ушуну өздөрү айтышат. Андан негиз болсо мен
китеп окудум, жолбосо китепти окудум, китепканадан алып китеп окудум деп ушундай сөздөрдү өздөрү айтып. Биз Актала район ушул алыскы район болгону менен баардык биздин инвестиция десе эле ушул райондо акчалай инвестиция деп түшүнүктөр болуп калат экен. Жок, биз инвестициянын түрү бар, ушул эң чоң бир жакшы бир бүгүнкү күндө келип аткан моралдык билим берүү тармагынын инвестициясы ушул биз бирге окуйбуз деген чоң долбоор менен иш алып барып атабыз. Бул жерде ушул областта координатор айгүлдөр менен тыгыз байланышта иш алып барабыз. Министерствонун алдында бизде ушул 13 мектеп тандалып алынып, ушул башталгыч класстар менен китепке баланы тартуу, анын шаар окуусу деги эле ушул баланын ушул китеп менен байланышын жогорулатуу. Бүгүнкү заманбап бул интернет деп, мисалы ушул менин жеке түшүнүгүмдө интернет, компьютер бул бала үчүн ойлонуп коюп атпайбы, бала кнопканы басканды үйрөнгөндө эле нар жагы аны үчүн жаны кыйналган, мындай айтканда башын иштеткен компьютер болуп атат. Бирок эми биз ушул биздин ата бабабыз деле буга чейинки билимди илимдүү актаалаган же жалпы кыргыздан чыгаганын баардыгы ушул китеп менен байланыш болгон үчүн, китеп менен дос болгон үчүн, китеп менен кругозордун деңгээлин көтөргөн үчүн ошол даражага жеткен деп ойлойбуз ошол мурдагы эле замандарда. Анан азыр биз ушул китепке тартуу максатында мына биздин социалдык тармак администрацияны ошон менен бирге районо ошол эле убакта биздин директорлор ушул координаторлор менен ушул долбоор менен тыгыз байланышта иш алып барып мына бул август айында ушу бизден 117 мугалим барып 5 күндүк ушул окууларын өткөрүп келип, ошонун арты менен бүгүнкү күндө мына бүгүн 3-чү мектепте дагы ушундай бир семинар өтүп атат. Ошондой эле улуттук китеп күнүнө карата Нарын шаарындагы Сагынбай Орозбаков атындагы облустук китепканада Чыңгыз Айтматов дүйнөлүк адабияттын алып жазуучусу деген темада окуучуларга жана мугалимдерге деги эле окурмандарга жазуучунун чыгармаларын жана ага арналган ырлар менен тааныштырышты. Чыңгыз Айтматовдун китеп көрмөсүнөн 3 бөлүктөр турат. Бул китеп көрмөсүнүн максаты Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын жалпы окурмандарга таануту жана улутуу. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын окуучуларга, студенттерге, Чыңгыз Айтматовдун адабият сүйүүчүлөргө, адабиятына кызыккан окурмандарга сунуштайбыз. Биздин ушу мугалимдердин борборун жогорулатуу борбору, кайра даярдоо борбору дагы ушу ИСАИД долбоорунун алкагында мектептин мугалимдеринин билимин жогорулатты, ушу көптөгөн иш чараларды уюштурууда жана ушул азыркы өтүп аткан иш чара чет жерлерде баардык областтардын мектептеринде өткөрүлүүдө. Өткөрүлгөндүн себеби ушул ИСАИД долбоорунун өзүнүн алкагында өткөрүлө турган иш чара экен. Ошол Жумгал, Очкор шаардын мектептеринин баардыгында ушундай иш чаралар өткөрүп жатат. Анан биздин дагы ушул долбоордун алкагында мугалимдердин билимин жогорулатуу борбору биргеликте окуу бүткөндөн кийин ушу артында сертификат берели деп пландап жатабыз. Буга улай Нарын шаарындагы номер 10-чу Жапар Чолпонбаев атындагы орто мектептин окуучулары чыгармалардан үзүндү аткарып беришти. Садись, поговорим. Это как тебе звать? Мамка. Это тебе теперь так зовут? А прежнее имя свое помнишь? Ошондой эле бирге окуйбуз долбоордун дагы бир бөлүгүн түзгөн Баарын ташта. Окуйбузда окуучулар эжеи менен биргеликте китеп окушту. Нету земли роднее тебя, Энесай. Нету горя глубже тебя, Энесай. Нету воли больнее тебя, Энесай. Нету реки шире тебя, Энесай. Нету земли ранее тебя, Энесай. Нету горя глубже тебя, Энесай. Нету боли больнее тебя, Энесай. Аталган китепканада бөбөктөрдү китеп окууга тартуу үчүн ар кандай кызыктуу жаңы китептер келген. Алар бүгүнкү иш чарага келген бардык меймандар үчүн жаңылык болду. Кайындай басыш керекти, үйрөтүп койсоңор эле балдарыңар уктаар да өздөрү эле жондокту угушат. Бул дагы аптап кооз сүрөттүү еще музыкасы менен. Балдар бөлүмүндө кезектеги ушул биздин китеп сүйүүчүлөр менен болгон кезектеги иш чара дагы күбө болуп атырасыздар. Бул иш чара негизи өзүңүздөргө белгилүү болгондон өткөн жылы
Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинде 12 декабрды кыргыз адабиятынын улуттук күнү деп белгиленген да. Бул күндү ошол биздин эки залкар адабияттын гениялары болгон Алкул Осмоновдун, Чыңгыз Айтматовдун, Алкул Осмоновдун өлгөн күнү, ал эми Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө арналган күндө. Мына ошолго байланыштуу биз бүгүн ушу Чыңгыз Айтматов дүйнөнүндөгү алып залкар жазуучу деген темада ушуга биздин окугандарыбыздын ушу окуган китептери, ал боюнча кандай иштер жүргүзүп аткандыгы, бизге келип түшкөн жаңы адабияттар жөнүндө берилүү балдарга кезектеги алардын ошонун жыйынтыгы болуп жатат да. Алар өздөрүнүн окуган китептери боюнча кандай таасир ала алышты, ошону кандай окуп алышты, мына ошого байланыштуу мына иш чарага күбө болдуңуздар. Ушундай эле аталыштагы иш чара Нарын шаарындагы Кычан Жакыпов атындагы орто мектепте улантылып, окуучулар келген меймандарга Чыпалак бала жомогун окуп беришти. Ошондой эле Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан ценка коюп беришти. Жомок курсак тойгузбайт, акылды тойгузат дегендей, окуучулар өзлөрүнүн фантазиясына жараша жомок китептерди чыгарып, ал китептер мектептин китептекчелеринде орун алган. Жакшынакай нерселердин баары кене дейсиң, окуган китепти да сүрөт бет окуган адай китептерди сүрөт тартас, э? Мен ушуну окудум деп, э? Мына ушу жаш сүрөтчүлөрдүн текчесин карачы, могу акта ушу силерге окшогон балдар эле менин сүйүктүү жомокторум деп тарткан сүрөттөр моментип альбом кылып чыгарып койгонбуз. Иш чаранын жүрүшүндө Нарын шаарынын мэри Рахат Адиев да бөбөктөргө китеп окуп берди. Адилет жана калыс падышасы болгон экен. Ал улуу кичүүгө, бай кедейге бирдей калыс карап, адилет башкарып, өлкөсүнүн өркөнүн өстүрүптүр. Бир күнү ал элин жыйып чоң той өткөрөт экен да, мындай жарлыгын айтыптыр. Ушул күнү өлкөбүздө жыл сайын той болсун. Ушул күнү жыл сайын баарыңарга ушул жерге чогул кыла. Менин жарлыгым менен ушул күнү жыл сайын ар бир жаранга 10 алтын акча, 10 күмүш акча берилип тур. Чындыгында акыркы мезгилдерде ушундай көрүнүштөр артта калып калган. Мына ушул колго алынып, азыр ошо күн өткөн сайын ушул балдарга туура билим берүү боюнча, туура окуу боюнча көптөгөн көңүлдөр бурулуп, камкордуктор көрүлүп келатат. Биз муну ар дайым колдоп келишибиз керек. Колубуздан келишинче биз да көмөгүбүздү көргөзүп, келечекте өсүп келаткан муундарыбызга туура багыт беришибиз керек. Ошо менен катар биз келечекте өзүбүздүн уул кыздарыбызга билимдүү жаштардын өсүп өнүгүшүнө камкорлугубузду тилектеш болуп, алардын өсүшүнө санын кошушубуз керек деп ойлойм. Бүгүн иш айтты программа болуп, бирге окуйбуз деген программа болуп ушуга катышып кеткиле, иштеп аткан ишибизди көргүлө деп чыкты эле. Келсек аябай жакшы впечатление болду. Бала кезде бизде мектепте окуганбыз, мектепте. Бала кезде бизде ушинтип жанагы Пушкиндин алтын балыгын ушундай аткарчу элек. Ошону көп жылдан бери, 30 жылдан бери аткарылбай калыптыр. Бүгүн ошондой аткаруу болду, андан да чоң чеберчилик менен аткаруу болду. Мен ушу Кычан мектебинин коллективине аябай ыраазы болуп атам. Могу айрыкча могу тиги ушу Бүлеткан заведиши ана бүгүнкү уюштурган иш чараны уюштургандарга ушу мен өзүмдүн жаш кезимде ушу алтын балыкты аткарып жүргөндөгү элестеди. Бүгүнкү впечатление ушундай иш чараны үй сайт программасына рахмат. Үй сайттын ушундай көп көп уюштуруп турса деп тилейм. Бул долбоор Жумгал районуна караштуу Кызыл Жылдыз айылындагы Калык Акиев орто мектебинде уланды. Мында мектептеги башталгыч классынын окуучулары ата энеси менен биргеликте бакыт издеген бала, каш кулак менен үпүп деген жомоктордун негизинде акыл таймаш сынагына катышышты. Бул сынактын катышуучулары логикалык суроолорго жооп берип, ошондой эле жомоктордогу каармандардын ролун аткарып, упай топтой алышты. Эки көзү сокур дегеним жаман нерселерди көрбөгөн, жаман нерсеге көңүл бурбаган дегени. Эки кулагы дүлөй дегеним жаман ушак нерселерди укпаган, ушак айынга көңүл бербөгөн дегени. Эки буту баспаган дегени тетири жака баспаган дегеним. Акыл таймаш сынагына активдүү катышкан окуучуларга жана ата-энелерге грамота жана белектер ыйгарылды. Ал эми долбоордун бир бөлүгүн түзгөн Барынташта окуйбуз деген бөлүктө Жумгал районунун акими Адылгазы Исагулов балдарга жомок окуп берди. Кийинки убакта балдардын баары тең эле компьютерге кызыгып, мындай даана китепти окубагандай сезилет. Бирок мына азыр долбоор аркылуу көргөндө балдардын дагы окуудан дагы тышкары баягы ой жүгүртүү жогорулап
Турмуштагы нерсени көргөндөй болду да. Эми ушу учурдан пайдаланып Юсаид программасына чоң ыраазычылык билгизебиз. Эми балдарыбыз жакшы окуп, мына ушу мектептен чыгарып жакшы балдар чыксын деп. Юсаиттин өкүлдөрү дагы да болсо бөбөктөрүбүзгө китеп окуп берип туруңуз деп акимге жана китепканага жомок китептерин беришти. Ал эми Кочкор районунда 33 мектеп болсо, учурда 24 мектеп Юсаит менен кызматташууда. Дал ушул 24 мектеп үчүн улуттук китеп күнүнө карата Нинакан Жүндүбаев атындагы мектеп гимназиясында уюштурулган көркөм окуу боюнча сынак болуп өттү. Бирге окуйбуз. Долбоорунун алкагында Юсаид программасын менен биргеликте өткөрүлдү. Райондогу 33 мектептин ичинен 24 мектеп катышты көркөм окуу боюнча. Бул жерден биз балдардын көркөм окууга кызыгуусун көрдүк. Өзүңүздөр билесиздер, кыргыз элинде илгертеден бери эле ошек адабиятка, жазуу адабиятына кызыгып келген. Анан азыркы мезгилдин талабына же болбосо ушу азыркы мезгилдин агымына ылайык балдар ушу көбүнчө окуу материалдары менен аралашпай калган. Бул программанын жүрүшүндө биз көрдүк. Сынактын жүрүшүндө Кочкор районунун билим берүү бөлүмүнүн башчысы Искендербек Садырбаев мектеп окуучуларына китеп окуп берди. Арыл бүйрө балдарга агай эже билдирген, билбегенин билгизип, билим барын жетирген мактоо сатам мугалим. Калыс тартобуй жыйынтык чыгаргычы Нинакан Жүндүбаев атындагы орто мектептин чыгармачыл окуучулары келген меймандарга концерттик программа тартуулашты. Көркөм окуу сынагында Аделина Акылбекова биринчи орун, экинчи орунду Акмарал Айбек кызы жана Айжамал Казыбек кызы алышса, Айзерек Рысбек кызы менен Сезим Адилет кызы үчүнчү орунду камсыз кылышты. Ошондой эле сынакка катышкан баардык бөбөктөр грамота менен сыйланышты. Деп адамзаттын руханий байлыгы деген темада Нарын районуна караштуу Ирисуу айылындагы Муса Байдөлөтов атындагы орто мектепте ачык сабак болуп өттү. Аталган мектептин окуучулары улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун көптөгөн чыгармаларынын үзүндү аткарып беришти. Оо, жиңге, шилгери, унаалуу балдар болуп чогуу коркка келдик. Кел, келгиле, келгиле, келгениңдин себеби эмне? Алтын айды окууга бересиң деп келдик эле. Алтын ай үйдө эле отурат. Алтын ай, нече жаштасың? Мунун жаш башы сурап эмне кыласың? Буга чогуу куутамаяк, жетим эмес, аталуу энелер келет деле окуй жүрбөй. Аталган мектепте окуу лагери башталып, мында эже агайлар жана ата-энелер окуучулар тандаган китептерди окуп берип, бөбөктөрдүн китеп окууга болгон кызыгууларын арттырып келишүүдө. Мектептеги балдардын билимин жогорулатуу, ушу билим көзүнүн сыгын арттыруу боюнча ар кандай методдор, ар кандай долбоорлор ушу биздин республикада, област районунда жүрүп атат. Долбоорду колдоого алып, ошо менен иш жүргүзүп атышат. Окуунун бир үлгүрөрүн үйрөтүп, жардам берип атат. Бул эми келечекте биз ушу балдарды дайыма эле ушу интернетте, компьютерде отура бербестен ушу адабий китептерди, жомокторду, башка-башка аңгемелерди окуп, ички дүйнөсүн, руханий байлыгын жогорулатып, балдардын китепке болгон кызыгуусун арттыруу болуп атат. Бирге окуйбуз деген долбоор жүрүп жатат. Мына ошол долбоор менен Нарын райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан 18 мектеп пилоттук долбоор катарында кирип ошол долбоорго бүгүнкү күндө мына жакында эле кечэ жакында ошол барып Ирисуунун айылдын мектебинде ушул биздин ата энелер окуучулар менен бирге атайын окуу өткөрүлүп келди. Долбоордун жалпы катышуучуларына бир терең ыраазычылык билдирүү менен аларга бекем ден соолук иштерине ийгилик каалап кет. Ал эми Атбашы районуна караштуу Башка Айыңды айылындагы Чыпай Асекев атындагы орто мектебинде улуттук китеп күнүнүн белгилүү Чыңгыз Айтматовго арналган ырларды жана Алкул Осмоновдун калемине таандык ырларды көркөм окуу менен башталды. Ошондой эле башталгыч класстарга ачык сабактар уюштурулуп, окуучулар сабактын жүрүшүндө кыска номерлерди да аткарып жатышты. Юсаиттин бирге окуйбуз долбоорунун алкагында демилге, билим деген эки топ түзүлүп, мында окуучулар менен ата энелер сынакка катышышты. Сынакта окуу жылы башталгандан тарта окулган жомоктордун негизиндеги түзүлгөн суроолорго жооп беришип упай топтой алышты. Сынактын дагы бир бөлүгү болгон сценкада ата-энелер балдары менен биргеликте жомоктордун каармандарынын образын аткарып жатышты. Бул жакты, кыскасы мага жакты.
ушияка келет деп тиги чоңоне катарында барасы дегенсе мен өзүм да даярдандым. Кызымды да кошо аракеттентип жоккага уже мунда кудайбы көңүл бурулуп аткен. Бала да өзүн жоопкерчиликти сезеткен бул ар тараптан бала тартынбай ойнойт көнөт экен. Көп жагы балага пайдалуу жагы бар экен. Сынактын жыйынтыгында 18 упай менен билим тобу жеңишке жетти. Ошондой эле мектепте окуу лагеринин башталганы менен да кабардар болуп, лагер менен таанышып чыктык. Ошентип облусубуз боюнча жалпы 140 мектеп болсо, андан 97 мектеп учурда Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору менен кызматташып жаткан кезе. Июль айынан бери ушу Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору Нарын областына келген. Азыр болсо 2 багытта иш алып барып атабыз. Мындай чыкканда коомчулук менен атене менен ушу ар бир атене менен китепканачылар менен жана айыл өкмөттөрү деги эле коомчулук менен бирге ушу биздин 1-4 класста окуучуларга китепти кантип окутуш керек, же болбосо ошолорго китепти кандай кызыктырыш керек, ошол максатта иш алып баратабыз. Ошол максатыбыз ишке ассын деп биз бүгүнкү күндө окуу лагерлерин уюштурганбыз. Бул окуу лагерлери ар бир мектепте жок дегенде бирден лагерь уюштурулат. Чоң мектептерде 5-6 лагерь уюштурулуп атат. Ошол окуу лагери атайын өзүнүн программасы түзүлгөн. Ал программа бир күндө 90 минуттан камтыйт. Ошо 90 минутада 21 күнү ошо лагерди уюштурган тарбиячы, жардамчы 21 жомок окуп берет. Же болбосо ошол күнү эле ошо лагерге биз ошо айылдагы айыл өкмөтү келсе болот, же болбосо ошо айылдын аксакалы келсе болот, чоң апалардан келип ошо балдарга жомокторду окуп бериш керек да. Анан ошо бала эгер ошо аталар, апалар, айыл өкмөттөр окуса балага чоң таасир берерин бул практика көрсөтүп жатат. Бүгүнкү күндө ушу Нарын областы боюнча ушу кудай буюрса окуу лагер башталып жатат. Сабаттуулукту өнүктүрүү, заманбап билим берүүнү жана бөбөктөрдү китеп окууга, китепти сүйүүгө чакырган Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору мындан ары да башталгыч класстардын окуучулары, мугалимдери үчүн жемиштүү болоорун белгилеп, иштериңиздер байсалдуу болсун деген тилектерди айтып, бүгүнкү 12 декабрь улуттук китеп күнүнө арналган берүүбүздү улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун сөзү менен жыйынтыктамакчыбыз. Китеп адамдардын руханий байланышындагы көөнөрбөс көрөнгөнүн бири. Ал адамдарды өз баш атына баш багууга, жан дүйнөсүнүн сырдуу түйүндөрүн чечүүгө, учурдагы, өткөндөгү жана келечектеги турмушка сиреп салып, байкоо жүргүзүүгө түрткү берет. Китеп адамдарды байланыштырат демекчибиз.